өгөй ата турмуштук қоқыя Менің апам негедер дайым эле жашоосуна нааразы болуп басып жүрчү жашоодогу жеке игіліксіздік үчін кимге экени белгисиз тақай таарына берчү Барын жаман көріп наалычу анысы го мейлемі Қашайып кашайып жетішпегендіктер үчін мен күнөөлүүдөн бетер ачуусунун баарын менден чыгарып кичине эле болбогон нерсе үчүн мени тилдеп мага эле кыйкыра берчү адат тапты кийимимде кичине бир так болуп калса түшкү тамак жасап жатқанда, тузду ашыкча себелеп алса деле анысын баягы эле менден чыгарчу а кокус көчөдө ойноп жүріп шымымды айрып алған болсом анда эле бүттү дей бер муштап сабап жатып калчу мени сазайымды колума берип болушунча эле кээде колу кээде буттары менен туш келген жерлеримди соккулап тепкилеп ит кордугун көрсөтчү апамдын жашоосуна болгон нааразылыгын ич күптүсүн мен астыртан туура эле түшүнүп мурдумду шуу арчып алчумун да аны аяп баарын туура түшүнүүгө аракет кылчумун беш жашымдан сегиз жашка чыккычакты шыққа ошол копол мамилеси калбады анан калса ага кантип кайяша кыла алмак элем ал ұрса мен кошо ұрып, ал тепсе мен кошо тебеп атқанымды элестеткиле өз апамды апа а ә, мен атам қайда деп мен кейді сұрап қалғанда ал атаны эмне кылмак элең сен мен сени эмне ба жатамбы атам атамбы башым менен жер қазып, айлықтан айлыкка жанталашып ушу сен шүмшікті бағайын деп тытынам а сен болсо деп мени тикирее карачу ичимен анын жообуна канааттанбасам да Тамаққа арықча тул қошып қойдың, шымыңды жыртып алдың, барын еле булғап басып жүрөсің деген аның дайымғы күнөйлөсіне шылқыма мақул болып, өз суромо жоп ала албағанымды түсініп, ончуқше емеспін. Атам кім болды екен деген сұра дайыма түйшөлчү мен. Биресе жеке жашоосындагы ийгиликсиздиги үчүн чындын деле апамды аяйм. Ага өзүнүн чата қиял жоргуда себеп болгонбу деп ойлоп кетем. жумушунан деле мүнөзүнүн чорттугунан улам айдап салышканбы деп ойлой берем үйдөгүдөй корс ороңдогон кыялын жумушта көрсөтчү болсо ага ким чыдамак эле анан ошентип күндөр өтө берди кадыресе күндөрдүн биринде апам экөөбүздүн жашообузда чотон байке пайда болду аны кийин биз чоке деп алганбыз кайдан жүрүп менин апамдын кыялын жактырып апама оролуп курчалып калды деги бир түшүнбөйм сыягы а киши деле жашоодон жолу болбой кудум эле апама окшоп ар нерсеге жөнү жок урунуп беринген неме сыяктанат а түгүл баш калкалар өзүнүн үйү да жок экен а менин апамдын болсо өз апасынан калган жамандыр жакшыдыр үйү бар да апам менен чоке таанышкан ошол күндөрү мисалы апам заводдогу бир ашканада болчу аш болуп иштечү чоке болсо кайсы бир цехте аны муну жумуш кылчу экен экөө таанышкандан бир жума өтүп өтпөй чотон байке биздикине келип жашай баштады э қандайсың анан чоң киши деп чотон байке мага өзүнүн олбурлуу шадылуу колун сунду эй атың ким алибек деп тартынып кысынып унчуктум мен ой азамат тартынба ба да менин атым чотон канчанчы класста окуйсуң экинчи класста а жакшы эле окуйсуңбу эжакшы окуйт имиш андан көрө апасына жардам берсе гана деп сөздү жыра сүйлөдү апам э балам жакшы оку билимди жакшылап ал жашоодо кереги тиет деди чотон байке биздин эки бөлмөлүү батирдин дубалдарынын кунары качкан бурчтарын бир сыйра айландыраак карап алып ал менин так ушу биздикиндей жашоодон кутулуш керек деп болушунча жакшы окууга аракет кылып жүргөнүмдү кайдан билсин чынында мен апам экөөбүздүн такай урушуп кагышып талашып турган ушул жашоону көрөйүн деген көзүм жок эле бир жолу дүкөндөн бир кичине пакет алып келип үстөл үстүндөгү тарелкеге аз аздан төгүп атып бир аз бөлүгүн жерге полго капстан жайнатып алдым шүмшүйгөн гана келеси го деп бакырып берди апам азыр эле полду жууп чыктым го мага го деги жардам кылбайсың жок дегенде залалыңды тийгизбечи мага ошентти да башымдан ары бир коюп бар күчү менен жанымда турган шкафка башым тие жаздап араң қалдым. мунун баарын карап олтурган чотон байке бир эки аттап мен жакка жетіп келди да апама таң кала апам. үн азима эмне эмне деп жоошуй сүйлөдү апам «Эштеке, мага бир пряник берчи бай болгор. эч ким үн чыгарбай бөлмө ичи бир азга түштү апам менен чоке аркы ашканага кирип кетишкен кыйлага унчукпай калышты анан мен акырын ашканадан чыгып жерде чачылган чемичкелерди чогулта баштадым бир маалда экөө урушуп кыйкырышып киришти неге кыйкырышып атканын угуу мага кызык болду акырын бутумдун учу менен ашкана жакка жыла басып тыңшадым дайында токтотпосоң мен өтө капа болом сага кантип балага кыйкырасың ал эмне кылды сага деді деди чотон байке мен чарчайм да түшүнсөң болом мени деди апам жумуш ал жактагы жумуш анан үйгө келіп тағы аркы беркини жыйна бул жақта да жумуш ал чунак болсо менин эмгегимди баалаганды билбей чачат баарын биринчиден ал кичине сөйгі ката бала а экинчиден сен ага эмгекти сыйлоо момундай болот деп бирдемени үйрөттүңбү теге ошол балаңа убакыт бөлөсүңбү тарбиялоого кандайдыр пайдалуу нерселерди үйрөтөсүңбү деди чоке апам унчуккан жок дайыма ушинтип уруп сабап урушуп турасыңбы канча күндө бирден ушинтесиң койчу чотон койсоңчу кантип дайыма эми ачуум келсе келип баланы какыс кукус кылып койдум кимдин гана ачуусу келбейт мисалы мен балдарга мынтип ачуумду келтирбейм өзүмдөн алсыздарды кичүүлөрдү балдарды антүүмдү дегиэле элестете албайм мен эй бул деген бул деген өтө пастык да мен ошол замат ал экөөнүн алдына чуркап чыгып апам алдап атат ал деген мени бат баттан уруп турат өз жашоосунда бирдеме кыла албай калса эле мени урганы урган менин бирдеме кыла албаганым ага тек гана шылтоо деп бабалактап баарын төгүлүп чачылып айтып салгым келди чокенин мені қорғап сүйлегенде муун жүнім бошып ыйлагым келіп, арыздангым келіп, бір негедир чурқап чыга албадым Ачу жаш тамағымды бууп тұра верді. азима дағы үшін тіп баланы урсаң анда мен бұл үйден кетем баланы жилкилдете берген адатыңды таштабасаң сені менен жашавай. апам болса, чотонго жалбара сүйліп, екінші андай оройлугун айтып эң таң калыштуусу апам чынында ошондон тартып мага қол тийгизген жоқ. сөзүнө тұрды. а чоке болсо мага аябай көңүл буруп уақтысын арнап Сабақтарыма кызыгып жакшы баа алып келсем кадимкидей мени кубаттап алкап көңүлүмдү көтөрчү болду дем алыш күндөрү өзү менен кошо балык уулоого чыгарып жыргап эле калдым үйдүн бир ремонт кылуу керек болуп қалды. ал менин жаныма акырын басып келди да алибек мага кол қыласың ба же ойсың ба деді. мен қуану мен аға жардамдашмай болдым. ар бир ишти жасап жатқанда, ар бир ишти жасап жатқанда, баарын тура жасоого аракеттендим аракетчилдигимди көрүп чоке такай эле мени мактап атты сыягы кээде көңілімді, тек көтөрүү үчүн ашыкча мактаган учурлары да болду үйдің бір капталынын ремонтын бүткөн соң экөөбүз тең бір четте тұрып алып қандай сонун ишти бүтүргөнүбүзгө өзүбүз өз -өз таң калып куштарланып тұрдық бір маалда мен андан қапыстан. сиз биз менен дагы жашайсыз жашайсызбы десем ал мүрүсүн қысып ха эми көреміз да деп қойды. ха түшүнүктүү деп мен үшкүрүнүп қойдым. менин чөгө түшкөнүмдү байқаған ал дөңгешке отырып, менің көздөрүмө тигилди да мен аракет кылам жигит чын айтам аракет деді. деді. мен сізді байке ата деп атасам болобу Егер қаласаң әлбетті, әлбетті ата деп атай бер О ошондон тарта мен а кишини ата дегенге өттүм оболу ақырын акырын чыгарчумун кийин бара бара катуу катуу чыгарып эле аталаганга көнүп баштадым чынын айтқанда бул ак жүрөк адамды мен өтө жакшы көрүп калдым кээ күндөрү көпкө уктабай ушул адам биздин үйдө дагы көп жашасынчы деп тилеп чыгар элем кудай менин өтүнүчүмдү уккан окшойт апамдын боюнда болуп калды анан чоке менен менин атам менен баш кошушту анан туруп туруп эле менин чочуганымды айт жаңы ымыркай төрөлсө өз канынан жаралган балага көбүрөөк көңүл буруп чотон атам мени мурункудай жакшы көрбөй калат го деп чочуладым бир куурдай экөө ээрчишип поликлиникадан келишти Апамның құрсағы бир топ чоңоюп калыптыр өгөй атам қуанышты түрде мені қарады да бұйырса қызды болот екенбіз мен бақтылымын, біз эми толы комплект болдық бұйырса, деді. апам менің чаштарымды аярлай сылап айланып қағылып жатты тобо апам қыйла өзгөрдү аялдық бакытка күйөөгө балаға екенін чындап сезгенде ажары ачылып бир басқа аял айланды да қалды өгөй болсо да өз атамдай асыраган мени ойлогон мени коргогон чоке атама рахмат деп жетине албайм канткен менен ал менин апамдын катаң мүнөзүнүн өзгөрүшүнө себеп болуп мээримдүү боорукер апамды мага кайрып бергендей эле болду көптөн күткөн айгүл бөбөгүбүз да төрөлдү аны өзгөчө атабыз элжирей сүйүп жакшы көрчү мага болсо мамилеси мурункудай эле камчыл боорукер бойдон калды баарыдан да айгүлдүн быдылдап эле тынбай бирдемелерди сүйлөгөнү тиши жок оозун ачып ылжыя күлгөнү буттарын ой келди жака там туң бастырып колдорун эпсиз серпип шоктонгону бүт баарыбыздын күлкүбүздү келтирчү болду баарыбыздын сүйүүбүзгө курчалып ал дени сак сулуу келбеттүү болуп чоңойду мен аны колдон келишинче ар кандай кокустуктан коргоп бапестеп эле басып жүрдүм кээде туруп ойлонуп калам эгер биздин жашообузда чотон байке пайда болбогондо апамдын менин тагдырым не болмок деп чынында кургуйга кулап жашообуз ого бетер сузуна тартып жок болор белек аны элестеткенде коркуп да кетем борборго же европа тарапка билим алуу үчүн жолго сапарга аттанып аткан жылы карындашым айгүл тогузга аяк басып калган мектепти болсо мен кудайга шүгүр алтын медаль менен аяктадым мени атам үлгү тутуп карындашыма мактап карачы агаңды мықты оқыды әрекет қылды мына үлгі алғаның мақұл ба сен болса кечке телефон чукулап эле деп калп эле кабак түйе урушмуш болуп айгүл тилин шығарып масқаралай күліп ана мойнунан кучактай еркелесе атасы кайра элжиреп кетчү Мені Европаға оқуға ұзатып жатып қапілет соғышқа ұзатып жатқандан бетер апам құшақтай бооруна кысып сүйді апа қойшы эми қапалана бербе мен қайра келем да келбей коймок белем дейм мен уулум кечирип койчу мени кечире көр баары үчүн кечирим сурайм деп апам кіріп, көзүн жашылдантса болобу өгөй атам болсо де тең шадылы қолдор менен бекем құшақтады қарындашым болсо қайдадыр чуркап кетип поездин фонында қол телефонда сүрөткө түшіп жүрет. апамды өзіме имере тартып ақырын құлағына шыбырадым апа сен дүйнө жүзүндөгү апалардын ичинен эң сонун апасың дедим да коштошуп самолетко олтуруп европага карай сапар тарттым чет өлкөдө мен өзүм каалаган окууга өттүм ошол эле учурда кошумча жумуш таап иштеп жүрдүм Ашы ташкан деле акча жыйнаган жокмун бирок үйгө кайтканда жакындарыма белек алуу үчүн акча топтодум негедир өгөй ата делгени менен чыныгы атама айланган чотон байкемди бир башкача белек менен кубанткым келди окуумдун кезектегі сынақтарына тапшыр бүткөн соң үйгө каникулға келдім. Қарындашыма телефон үшін қоз бұлғарыға қап белек қылдым. апама болса, күміс сөйкі. а чотон атама баалык уулоо үчүн арғыл жабдықтардың комплектін комплектин ал белекті алып жатып өгөй атам көзіне жашалып, мен мода күткен жок элем рахмат саға деп ичимди ого өтер жылытып муын жүнүмдү бошатты мен ушул жакындардын арасында туруп өзүмдү ушунчалык бактылуу сездим кеч киргенде түркүн даамдар мөмө чөмөлөр жайнаган үстөлдө тегерете олтурдук бир сааттай өткөндө чотон атам мени четирээк чакырды да үнүн аста чыгарып алибек момундай бир иш болуп калды ә, өз атаң пайда болду көп жылдар өтсө да анын келгенин эми түшүнсө болот ал кантсе дагы сенин өз атаң азыр шаарда жүрүптүр телефонын қалдырып кетті. апаң аның келісіне қаршы болды Бірок мен баары бір, анын телефон номерун алып қойдым балким сен аның келісін қалайсың, деп ойлодым, деді жай ғана. мен бир таңғалып, таң калып бир эсе кумсарып бир мүнөттөй да апам жаққа бұрылып, апа менің атам қайда негіз?» дедім. апам болса, ештеке деп жооп бербей ызаланып бізді таштап кеткен атамды жек көрө ыйлады чотон атам болсо баарын байкап туруп менден жооп күтүп турду көзүндө не болор экен деген тынчсыздануу колунда телефон номурлары жазылган кагазды кармап мага карай сунуп турат мен кагазды колума алдым да ичин окубай туруп таштанды челекке ыргытып ийдим чотон байке сиз эмне акылдан адаштыңызбы ал эмне дегениңиз өз атаң келиптир дейсиз да мына сизсиз менин атам башка аталардын мага кереги жок деп тамағымды болған ысык жашты кылк эттире жуттум ал мени көрүп көздөрүнүн кычыктарына жаш келип экөөбүз бири бирибиз менен бекем кучакташып көпкө турдук өгөй да болсо кучакташып тұрған жакшы адамды кучагымдан бошотпой анын биздин үй бүлөгө кылган жакшылыгын жүрөгүмө ого бетер терең орнотуп кудайга ыраазычылык айтып жаттым Аталған турмуштук окуя интернет бұлақтарынан алынды кыргызчага которгон оқып аудиолоштурган эрнис қияз.